Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Туугандар, бүгүн 15 октябрь 2025 жыл. Мен сиздерге баарыңыздар эле билген Юго Востоктон сатыла турган квартира жөнүндө информация бермекчимин. Эки бөлмөлүү квартира. Жакшы жери, ортоңку подъездде, экинчи этажда жайгашкан. Так, Юго Восток адреси, домдун адреси болсо Петрова 45 же Абабакир уулу Төрөбек 45 деп жазсаңыздар деле чыгат экен картаданчы. Сериясы 103, билишимче. Мына ол ортоңку подъездге кирип, экинчи этажга чыксаңыздар, сатылуучу квартирабыз турат. Анан домдун алды кенен, өтө кенен дейт. Детский площадкалары бар, мына жакта балдар футбол ойноп атат. И могул жакта машинаңыздарды кеңири токтоткону парковочный местолору дагы бар экен. Кийин келип көрүп кетесиздер. Востокту билет эми баардыгы эле, тынч. Квартиралар дагы тез сатылат бул жактан. Кенен, караңыздар. Восток боюнча ушул домдун алды кенен деп эсип эле мага информация берди. Ортоңку подъездге кириңиздер, экинчи этажга чыгыңыздар. Анан домдун арт жагында деле парковочный местолору бар. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө квартирага келип калдым. Сиздер мен айткан подъездге кирип, ортоңку подъездгечи, үчүнчү этажга чыксаңыздар, могул 23-квартира сатыкка чыгып атат. Ортоңку подъезд, экинчи этаж, эки бөлмөлүү квартира, күнгөй бет, ремонту жакшы. Азыр колдон келишинче маалымат берем. Техпаспорту бар, албетте эле. Этажы ходовой экен. Ремонту деле, менимче, жакшы. Буюм тайымдары келишим түрдө. Келишип калсаңыздар, көп эле буюм тайымдарын, кудай буюрса, калтырып кетет. Азыр бул жак гостиный, конок бөлмө, чоң балкону менен. Могул жак болсо спальный, нары жакта кухня менен санузел. Аны айтпасам деле билесиздер. Кыскасы, ошол комнатадан баштай берейин. Ремонттору жакшы экен. Мына потолоктору гипсокартон. Могул жак ТВ зона экен, телевизорду коюп койгон. Суу, свет, газ, отопление баардыгы бар. Отопление мощный, ысыйт кышындасы дейт. Мына радиаторлор коюлганы мындай, кандай десем, жакшы ысыйт экен да. Негизи могул жак өзү балкон болчу. Ээси балконун ушундай бир ачып туруп, жилой кылып, сонун кылып, ушул жакты дагы жылыта турган кылып койгон. Айнектери мына пластик. И могул жактан сонун болуп көрүнөт. Парковочный местолору кенен. Могул жактарга машинаңыздарды тизип коесуздар, туугандар. Наркы бети могул жерлерчи, дарыянын бою, кудай буюрса, сквер болот экен. Атайын востоктуктар үчүнчү мындай дарыяны бойлогон мындай сквер болот экен. Түшүндүңүздөр, э? Жакшы, сонун сонун болуп өнүгүп атат. Кудай буюрса, баары жакшы болот. Мына радиаторлор бар, кышында сонун жылытат дейт. Эми Востокту билесиздер, отоплениясы жакшы. Сатылышы дагы квартиралардыкы тез мына Востоктончу. Студенттер дагы көбүнчө ушул жактан издейт, жанагы окугандар, иштегендерчи. Могул жакта ошо эшик ачсаңыздар, бул жагы спальный комната, ата энелер уктайт. Шкаф коюлган, баардыгы жакшы, сонун экен. Мына бул жакта радиаторлор бар, пластик айнек терезелерде. Эми телефондо бүтө турган иш эмес, өзүңүздөр дагы бир сыйра кийин келип көрүп кетесиздер. Алган адам утат, туугандар. Могул жак болсо кухня. Мындай кирсеңиздерчи, ремонту жакшы. Стиралка бул жакта, гарнитурдун кыпкызылын коюп койгон, микроволновка, бүт баардыгы бар экен. Так, ушундай, туугандар. Лайктан басып, тууган, урук, дос жар бүт баардык тарапка жиберип койсоңуздар болот. Мына, туугандар, мына караңыздар, тынч, вообще сонун экен, көрдүңүздөрбү? Дарыянын бою, чымын чиркей жок, жайындасы салкын, сонун болот, кудай буюрса. Могул жак парковочный место, түшүндүңүздөр, машинаңыздарды токтотуп коесуздар. Наркы бети мына дарыянын бою, ал жак сквер болот экен, туугандар. Ошону дагы айтып кой деп атат ээсичи. Азыр ошо сүрдүрүп, ошо Ош мэрия атайын даярдап атат экен. Мына ремонттору жакшы, мындай бир начар болуп кетип, сыйрылып кетип, паңдап кеткен жерлери жок, сонун болуп турат. Эшиги дагы мына пластик. Санузел жакшы экен, мына көрдүңүздөрбү? Ой, ушундай. Так, лайктан басып, тууган, урук, дос жар бүт баардык тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Болду окшойт, менимче. Колдон келишинче эле квартира жөнүндө информация бердим. Техпаспорту бар. Экинчи этаж, эки бөлмөлүү, баасы болсо 59 000 доллар. Анан кеми бар, айткан баасында эч ким сатпайт. Соодалашасыздар, туугандар, келип көрөсүздөр. Айткан баасында эч ким сатпайт, 59 000 доллар, кеми бар. Анан мына керек болсо коридорлорго дагы мына радиаторлорду койдуруп койгонбуз дейт, себеп дегенде баягы жылуу болсун депчи. Мына потолоктору дагы жакшы экен, а сонун, кыскасы.